Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан дагы бир там сатыкка коюлду. Там издеп жүргөндөр дарегине көңүл буруп коюңуздар. Бул мен турган көчө Некрасова көчө, могу Чапаев көчөсү. Чапаев көчө менен кирип келип эле, Некрасова көчөгө күн чыгышты көздөй бурулганда эле, оң жак бетте экинчи там. Бул жагы Пушкина көчө менен дагы кирип келсе болот. Некрасова кайсы көчө дей турган болсоңуздар, Оторбай көчөнүн ылдыйкысы эле Некрасова. Бул жакта центральный канализация, центральный водопровод баары кирген. Бул жакта участоктардын баасы өзү эле 2 миллионго жакын болуп кетти десем да жаңылбайм. Баасын башында эле айтып коеюн, 34 000 доллар сурап жатышат. Мына төрдө да участок кенен, өзү 6 сотыктан дагы көбүрөөк негизи. Мына төр жакка жакшы там салып, бул жакта жашап, бул тамды кийин бузуп салса да болот же болбосо жашай берсе деле, ичинде шарттары, душ, туалет, санузел баары киргизилген. Бул жагында очокканасы бар. Үйдүн сырты 10го 17, сыртына текстура чачылган. Бисмилла, киргенде бул жерде прихожка, прихожкадан түз бул жагында раковина, душевая, санузелдери бар. Андан кийин, бисмилла, киргенде эле бул жеринде холл, бул жеринде дагы бир коридор бар. Коридордон сол жака кухнясы. Отоплениясы от менен да иштейт, ток менен да иштейт, центральный канализацияга баары туташтырылган. Андан кийин холл, холдон сол жакка бир ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Үйдүн ичинде ушундай декор чачылган. Холдон бул жака киргенде зал, ушул стенка калат дейт. Залдан сол жака дагы бир уктоочу бөлмө. Туугандар, өзүңүздөр дагы келип көрүңүздөр. 34 000 доллар, дагы бир кайталап коеюн. Вариантыңыздар болсо, айтып соодалашып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар.